Үйгө алып бара турган хадис, элге жайылта турган хадис, бөлүшө турган, жакшылыкты бөлүшө турган хадис. Туугандар, кандайдыр бир жакшы амалың болсо, Куран окуган, зикир кылган, дуа кылган жана башка, канча зулумдук кылган болсоң, ошончо алдырасың дейт. Ошончо алат да тияктанчы. Так, эгерде жакшылыгы болбосочу, анда анда ошо кимге зулумдук кылса, ошонун күнөөсүн бунун мойнуна жүктөйт экен да, бунун башына жүктөп салат экен да. Бирок сөзсүз эсеп китеп болот, андай болбой калбайт да, андай болбой калып, жөн эле калып кетиши мүмкүн эмес. Бухари жана Термизи экөөнүндө тең мына хадис келип атат, тууган. Ушул хадис бүгүнкү хадис, бүгүнкү күндө хадиси, ойлоно турган хадис, амал кыла турган хадис, үйгө алып бара турган хадис, элге жайылта турган хадис, бөлүшө турган, жакшылыкты бөлүшө турган хадис, туугандар.